Кимде-ким жаңыдан ойгонуп биздин катарга кошулган болсоңуздар, эчте калыстабаңыздар. Биз менен бирге болуңуздар. Ал эми жаңыдан эле чай үстүндө отурган жалпы мекендештерибиз тамагыңыздар таттуу болсун. Мына ушул учурдан пайдаланып баарыңыздарга кутман таң каалайбыз. Бүгүн бизде дагы да болсо жагымдуу маектерди, кызыктуу маектерди, ошол эле учурда кыргыздын ырларын сиздерге жаңыруу менен алек болобуз. Андыктан эчте калыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Студияда Айткүл Алимжан кызы эфирде Ыр майрам программасы. Биздин экинчи коногубуздагы эшик тыкылдатып, жаркылдап келип калган учурум. Келиңиз, Тасмаева Бактыгүл айым. Кош келипсиз. Саламатсызбы? Жакшы келип алдыңызбы? Келип алдым. Таңды биз менен тосуп жатканыңызга кубанычтасыз. Эртең менен ойгонуп эле 5-канал деп чуркап келдиңиз. Жакшыбы маанайыңыз? Жакшы, буюрса жакшы. Кечинде эле сүрдөгөм аябай. Шу эселаман келип алдымыздар. Сүрдөңүз. Биз бүгүн сиздин ушул жасап жаткан иштериңиз жөнүндө деги эле ушул жасаган жумуштарыңыз кандай жардамын берет, керектүүбү, ушул жөнүндө кенен баарлашалы деп чакырып турган учурубуз. Айтсаңыз, сиз канча жылдан бери эмгектенип жатасыз ушул депиляция боюнча, Негизи мен депиляция тармакта 4 жылдан бери эмгектенем. Уже 4 жылдан бери бул тармакты карап көрсөм, негизи ар бир аялга эле керектүү кесип экен да. Ар бир аял үй шартында кандай учурда болбосун керек болот. Ошондуктан ушул кесипти тандап алдым. Дагы эмне десем, бул кесипти негизи азыр аябай рынокто өнүгүп келаткан кесип. Көп эле аялдар үйдө отуруп үй шартында кошумча жумуш кылса болот. Бул тармак негизи именно аял үчүн керектүү профессия деп ойлойм. Анықтан ар бир аял заты мына ушул профессия ээси болуп өзүнө кам көрүүнү дагы сунуштайсыз, Ардактуу телекөрүүчүлөр, экран артында биздин жалпы айымдар, эчте калыстабаңыздар, бүгүнкү маегибиз сиздер үчүн жагымдуу болмокчу, анткени пайдалуу кеңештерди аласыздар. Ошол эле учурда суроо берип, жооп алып дагы маектешип алсак болот экен. Ардактуу көрүүчүм, мына климаттын алмашуусу менен айымдар бетибизге кандай кам көрөбүз деп ойлонуп жүргөн болсоңуздар, мына ушул куттуу студияда бизде келген коноктор аркылуу сиздер жооп алып, ошол эле учурда маектешип жатабыз. Бүгүн болсо депиляция боюнча дагы кенен баарлашабыз деп отурабыз. Андыктан эчте калыстабаңыздар. Кызыктуу суроолор болсо экрандагы номерлер аркылуу жөнөтүңүздөр. Айтсаңыз, Бактыгүл айым, мына ушул тармакта Кыргызстанда иштеп жатып, кандай өзгөрүүлөр болду? Айымдар кандай кабыл алды? Деги эле келип жаткандар саны көппү? Мен депиляция тармакта булга чейин мен Москва жергесинен баштагам. Москвадан баштап, Москвага жумуш издеп эле мигрант болуп барып калып эле ушул тармакты тандап алып, ушул тармакта өнүп өсүп, ал жакта аябай ушул депиляция тармакта аябай баалашат. Ошон үчүн эле орустар менен иштешип атып эле депиляция тармак тандап, Москва жергесинде 3,5 жыл иштеп келдим. Келип эле уже Бишкекке келип, ушул тармакты көтөрүп чыгып, кеңирээк элдерге, биздин кыз келиндерибизге кеңирээк жайылтайын. Анан азыр деген жаңы техникалар, жаңы материалдар чыккан. Ошол материалдар менен биздин кыз эже сиңдилерибизди тааныштырайын деп максатында Бишкек шаарынан ачылып отурабыз. Кара деги эле байкап көрсөм, биздин салондордо Бишкек шаарында сахарный депиляция либо восктун эки эле түрүн колдонушат экен. Бизде болсо азыр жаңы чыккан самый безопасный вид депиляция, полимерный депиляция чыккан. Ошол депиляцияны кеңири таанытып, именно ошол аялдар баягы өзүм үчүн үйрөнөм деген аялдар азыр бизге көп жазып атышат. Өзүм үчүн үйрөнөм, иштешим керек эле, повышение кылышым керек эле деген кыздар, эже сиңдилер үчүн ушул тармакты окутуп атабыз азыр. Окутуу ошол эле учурда жасоо дагы уже эже сиңдилерди кабыл алып жатабыз да процедурадан. Сценалары, баалары кандай? Баалары орто эсептен койдук. Себеби Москвада өнүккөн үчүн башка прайс колдончубуз. Азыр Бишкек шаарында дагы орто ценаны кабыл алып, азыр Бишкек шаарына туура келетирген. Кымбат да эмес,
мен салыштырып көрдім, көп салондардың прайстарын көріп, андай қымбат эле койбодук. Ар бир эмеге туура келе турган, кызга эже сиңдерибизге туура келе турган баа. Ошондой эле баа менен көрдүңүздөр. Ардактуу теле көрүүчүлөр, мына ушундай айымдарга ылайыктуу бүгүнкү биздин кызуу маектин үстүндө отурабыз. Андыктан кандай суроолор болсо, баарын жөнөтө бериңиздер. Биз өз дарегине жеткиребиз. Айтсаңыз, мына ушул Кыргызстанга жаңадан эле келдиңиз, жумуш баштадыңыз. Мына ушул жумушту баштоо алдында сизде кандай кыйынчылыктар болду? Сизге кимдер көмөктөштү? Деги эмнеден аябай кыйналдыңыз? Мен Москва жергесинен иштеп, уже мен билем да кайсыл жолдор менен кандай кылып ачып, кайсыл жолдорду басып өтсө болот. Москвада жараткан ийгилигимди ошол эле жолду Бишкекке келип кайталамакчымын. Ошол бул бизнесте бир эле эмеде правила дегендейчи. Ошол эле жол басып өткөн тепкичимди Москвада нолдон баштап басып өткөн болсом, уже Бишкек шаарында опытым менен ошол эле жолдорду басып өтсөм, ошол эле ийгиликтерди жаратабыз буюрса. Эң сонун. Москвада 3,5 жыл иштеп, анан Кыргызстанда иштөөнү туура деп таптыңыз. Да. 3 жыл деген сиз абдан эмгек кылдыңыз, өзүңүздү тажрыйба алдыңыз. Анан ошол жакта өсүп кетүүгө шарттар кандай экен? Балким аз, балким көп. Негизи Москва шаарында өсүп өнүгүү өтө оңой. Ар бир адам аракетине жараша, бирок Москва шаарында мен барганымда эле столько возможностьты көрдүм. Значит, бул жерде аракетиңе жараша өсөт экенсиң. Ар бир адамдын өзүнүн мышлениясында эме болот да, мисалы үчүн мен 100 000 мага жетиштүү деген, кээ бири 200 000 мага жетиштүү. Ошол мышленияны коюп эле, ошого жараша аракет кылсаңыз, ошого жетесиз. Негизи Москва город возможностей. Ошол эмне жумуш кылбаңыз, аракетиңизге жараша Москвада өсүп өнүгүү жеңил. Ал эми Кыргызстанда кандай кыйынчылыктарды байкадыңыз? Жаңыдан иш баштоо алдында эмнелер бизге жетишпей жатат? Сизге кандай колдоо керек болду? Кыргызстанда мен эч кимден колдоо күткөн жокмун. Өзүмө, только өзүмө надеюсь. Ошондуктан Кыргызстанда ошол эле аракеттер го дейм. Өзүңдүн главный элдерге пайдаң тийсе, элдерге жардамың тийсе, ошо биздин кыз келиндер азыр үйдө отуруп кошумча жумуш кылам дегендерге мен туура жол көрсөтүп, туура кандай материал менен иштөөнү көрсөтүп, негизи эже сиңдилерге, үйдө отургандарга, иштейм дегендерге жардам берүү максатында эле. Ошол сиз жасап жаткан жумуштун материалдары кайсыл жактан алынып келинет? Анан кандай, ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Мен азыр негизи бардык материал российский. Российский производство мурун итальянский менен иштечүбүз. Азыр итальянский аябай баасы көтөрүлүп кеткенине байланыштуу, аз долларга байланыштуу, азыр мен российский производство менен иштеп атам. Российский негизи талапка жооп берет. Кыргызстанда материалдарды тоже изилдеп көрдүм. Андай материал жок, пока келе элек. Ошо материал боюнча дагы кайрылып жаңы чыккан материалдарды алсаңыздар болот. Ардактуу теле көрүүчүлөр, мына бүгүн бизде айымдар үчүн кызыктуу маек болуп жаткан учуру, андыктан кандай кызыктуу суроолор болсо сиздер жиберсеңиздер болот. Айтсаңыз, сиз кайсыл жактын кызы болосуз? Мен негизи Ош шаарында туулуп, өсүп, чоңойгон кызмын. Ош шаарында жүрүп эле кийин ошол мигрант болуп кеттим. Андан кийин келип кайра Бишкек шаарына жайгашып, азыр Бишкек шаарында bundan кийин Бишкек шаарында эле болом. Сиз өзүңүздүн жеке жумушуңуз менен Бишкек шаарында болууну туура көрдүңүз. Алгачкы мигрант болуп барганыңызда канча жашта болчусуз? Мына ошол жактан сиз кантип ушул тармакты тандап калдыңыз? Мен бул тармакты тандагы чейин негизи 10 жыл мен мигрант болуп жүрдүм. 10 жылдын ичинде ар кандай гана жумуштарды кылбадым.
ойлоп көрүп акыры токтолдум. Мен бирөөнүн колунда айлыкка иштегенди аябай жаман көрөм. Эч кимден күткөндү да жаман көрөм. Ошон үчүн только өзүмдөн үмүт кылып, анан өзүмдү өзүм колго алып дегендей сфера красотаны тандап алдым. Ошол менен сиз өзүңүздүн кесибиңиз экендигини таап, ошонун артында келе жатасыз, Абдан кубанычтабыз. Мына ардактуу теле көрүүчүлөр, көп жылдар бою мигрант болуп, мына ошол жактын ар кандай жумуштарында иштеп, тузун тартып, ошол эле учурда өзүнүн кесибин дагы таап келген бүгүн бизде Тасмаева Бактыгүл айым конокто. Бактыгүл айым, айтсаңыз, ушул сфераны жаңыдан тандаганыңызда сиз өзүңүздүкү экендигин билдиңизби, же балким башка кесипти дагы аркалаймын деген ойлор келди беле? Мен бул кесипти тандагы чейин мастер маникюр курсун окуп иштедим. Мастер маникюр курсунда дагы 2 жыл иштеп, мага баягы эгер меники эмес болгондуктан мага аябай эле кыйын болду да. Өзү жумушум жакшы болот да, душе что-то не то да. Анан көңүлүмдөн жакпай, анан депиляция тармакка эмнегедир эле мени вот коллективдер бир салонда иштеп атып эле, коллективдер айта берди, ой, депиляция сонун деп эле. Анан өзүм орустар менен иштечүмүн, анан орустар келге мени үйрөтүп койгучу деп бир көрдүм, обученияга бардым. Эртеси күнү уже клиент алып иштесем, аябай мага жакты, как будто спокойный болуп, анан негедир аябай жакты да. Биринчи процедураны жасаганымда элечи, эми ушул меники окшойт деп эле, анан ошол сферага басым жасап, ошол сферага аябай эле бат өтүп кеттим. Анан чем мастер маникюрга караганда бул процедура мага аябай жеңил көрүндү да. Анан карап көрсөм, биздин кыз келиндер, эже сиңдилер аябай эле бул тармакты билишпейт экен. Значит, бул жакта иштесе, анан өзүмө тем более өзүмө жагып аткан болсо, бар экен. Что-то бар дедим да. Азырда болсо бизде экран артында отурган кээ бир айымдар түшүнбөй жаткан болушу мүмкүн. Бул кандай, кантип жасалат деп ойлонуп жатышы да ыктымал. Андыктан сиз дагы бир ирет кенен айтып берсеңиз, кандай, кайсыл жерлерге жасайсыз, канча саат жасалат, канча күн, ушул жөнүндө? Негизи депиляция полный зонага жасалат. Азыр кээ бирки эже сиңдилерибизге туура материал алып алуу эле үй шартында жасоо эң жеңил да. Жем салондорго барып отурбай, үй шартында жасап эле, же болбосо сахарный депиляция менен иштеп аткан болсоңуз, воск менен иштеп аткан болсоңуз, полимерный депиляцияны дагы кошуп алып, кенен дагы прайс кылып, чогуу иш менен алып кетсеңиз болот. Азыр негизи эле салонго барсаңыз, полный депиляция примерно 4-5 миңден эмеси болот, ортосу. Ошону эле сизге ошол акчага эле материал алып, үй шартында жасасаңыз өзүңүз жеңил болот, еще эч жакка чыкпай, эконом убакыт болот, эконом акча болот дегендей. Материалдарды главное туура тандоо керек. Кээ бирлеринин аябай көп бизде проблемалар болот, эже сиңдилерде. Мен бул материал менен колдонсом, проще болуп кетти, же болбосо көбөйүп кетти деген. Ошол туура эмес материал менен кылгандыктан болот. Уход туура эмес уходдон болот. Ошолорду мен кеңири жеткизип, кеңири обучение өткөзөм ошол боюнча. Демек, туура эмес материал тандоодо бизде көйгөйлөр жаралышы ыктымал экен, көбөйүп кеткен же дагы бир кандайдыр бир көйгөйлөр жаралышы мүмкүн. Сиз ошол киши келгенде анын эмнесине карап туура уход кылууну байкайсыз? Клиент келгенде эле биринчи кожасы каралат. Кожасы кандай? Каттык, жумшак, кандай болезньдер болот, ошолор аныкталат. Кийин эле тип волос, түктүн түрүнө карайбыз. Жумшак, катуу. Ошого карап уход айтабыз. Домашний уход мындай кылыңыз, сизге могу материал менен депиляция кылган туура болот деп кеңеш берип, анан кийин процедураны баштайбыз да. Келгенде эле бир материал менен кыла бербейбиз. Себеби ар кимдин структура волосу ар кандай өсөт.
кожасы аргандай болот. Демек көңүл буруп кылдаттык менен баштайсыздар албетте. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчүлөр, бизде Тасмаева Бактыгүл айым Кото студиянын коногу болуп отурат. Кандай суроолор болсо, кызыктуу суроолор болсо же болбосо мына ушул кесипти аркалап алсам, окуп алсам, балким мага дагы үй шартында жакындарга жасоодо кандайдыр бир киреше булагы катары кабыл алам деген болсоңуздар, мына ушул айымга келип окусаңыздар, өзүңүздөр кенен сүйлөшүп кеңештерди алсаңыздар да болот экен. Андыктан чамдаңыздар, мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар. Айтсаңыз, ушул клиент келген учурда алардын ар кандай мүнөздөгү айымдар болот. Мына ошолор менен иштешүүдө сизде көйгөйлөр жаралбайбы? Биринчи да аялдар менен иштешүү негизи эле кыйын. Ар кандай характерде болушат аялдар. Нет, азыр үйрөнүп эле калдым, келип эле вот сизде мондой, сизге керектүү мына материал экен деп туура эле өзүмдүн эмем боюнча жакшы эле мамилебиз. Азыр любой аял менен келишип кетем. Мен биринчи ойлогом, вот орустар менен иштөө жеңил деп. Негизи эле орустар менен, чоң аялдар менен, жаш кыздар менен иштеп, уже 4 жылдан бери бул сферада профессионал болуп калдык да. Анан азыр мага аялдар менен иштөө оңой. Кээ бирлер айтат, не стоит, аялдар менен иштебеш керек, лучше башка иш кыл дейт. Нет, мен үчүн азыр кайра кеңеш берип, алар менен сүйлөшүп отуруп, после процедуры делечи мындай кылыңыз деп айтып отура берем. Эч качан кеңешимди аябайм. Ошол кичипейилдик менен баарыңыздарды кабыл алам. Эң сонун. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчүлөр, өзүбүздүн элибизде, өзүбүздүн жерибизде мына ушундай өздүк жеке иштерини жүргүзүп жаткан жалпы айымдар чындыгында кыйынсыздар. Биз сиздерге колдоо гана көрсөтө алабыз. Ал эми мына ушул учурдан пайдаланып, сиз жалпы элибизге, жалпы айымдарга кандай кеңештериңизди айтып кетет элеңиз? Кандай уходдор балким, үй шартында балким кандай кеңеш айтат элеңиз? Аялдар негизиден биринчи өзүн аябай жакшы көрүш керек. Өзүн канчалык жакшы көргөн болсо, ошончолук даражасы да бийик болот деп ойлойм. Анан сөзсүз түрдө бизде азыр биздин аялдарда эме бар да, лицообузду эле уход кылып коебуз, телобузду уход кылбайбыз. Сөзсүз түрдө уход кылыш керек. Биздин лицообузга кандай уход керек болсо, ошол эле телобузга дагы уход аябай керек болот. Мен негизи эле биринчи Москва шаарында иштеп, окуп жүрдүм. Анан кийин эле технолог, преподавательди окуп калдым. Мен уже кыздарды көтөрүлүшүм керек, кыздарды үйрөтүшүм керек деп максат коюп, Москва жергесинде мен 4000дей эми кыздарыбызды окутуп, уже ошол кесип менен иштеп атышат. Именно мен техникам менен. Кандай дейбиз, эми уход бардык эле жерде туура уход кылууну, мисалы үчүн бир уход айтып кетейин сиздерге. Депиляцияга барардын алдын өзүңүздү сөзсүз түрдө скраб для тела менен жуунуп, анан барышыңыздар керек. Депиляция ошондо жеңил өтөт. Ошол уход айтмакмын, себеби көпчүлүктөр билбейт. Уход кылыңыз телаңызды десек эле, кандай уход кылабыз? Бизде самындап эле жуп койсо болот дейт. Нет, андай болбойт. Сөзсүз түрдө депиляцияга до процедуры скраб менен жуунуп даярданып барышыңыздар керек. Эң сонун. Мына ушундай ардактуу теле көрүүчүлөр, бизге берилген убакыт дагы соңуна келип баратат. Андыктан Тасмаева Бактыгүл айым, эл менен сизге эркин микрофон берейин. Рахмат. Эмне демекмин, эже сиңдилер, сиздерди мен процедурамдан чакырамын. Өзүңүздөрдү повышение квалификация кылгыңыздар келсе, же болбосо үй шартында үйрөнгүңүздөр келсе, депиляцияны өзүңүздөр жасаңыздар келсе, кайрылсаңыздар болот. Депиляциянын түрү азыр деген өнүгүп, ар бир адамдын ар кандай техникасы болот. Жаңы техникалар менен, жаңы менин 4 жылдык опытымдын баарын топтоп, өзүмдүн жеке курсумду
келип окуп кетсеңиздер болот. Полимерный депиляцияны басып айтып кетмекчимин. Полимерный депиляция азыр бизге аябай керектүү. Жакшы эффект болсун десеңиздер, жаңы чыккан депиляциянын түрүнө келип процедура алып кетсеңиздер болот. Эң сонун мына ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, кымбаттуу айымдар, сиздер үчүн жакшы бир кеңештер болгон болсо, анда биз максатыбызга жеттик деп айтабыз. Сиздер үчүн атайын мына ушундай үйдө отурган учурда өзүнүн кеңешини берип, тажрыйбасын бөлүшүп, сиздерди окуу курсуна чакырып отурган Тасмаева Бактыгүл айым болду биздин коноктон. Сиздин дагы ишиңизге чоң ийгиликтерди каалайбыз. Мына ушундай өнүгүү жолунда чарчабай жүрө бериңиз. Бар болуңуз.